4 октябрь. Жогорку кеңештин 7-чи чыгарылышына карата өткөрүлгөн шайлоо өнөктүгүнүн болжолдуу жыйынтыгы кечки 8-ден көөтпөй белгилүү болду. Болжолдуу биринчи добуштардын жыйынтыгын уккан саясий партиялар, бийликчил эски депутаттардын партиялары нааразычылыгын билдиришип, босого пайыздан өтпөй калган эки партия оппозициялык блок түзүп жаткандыгын билдиришти. Оппозициялык блок түзүүгө макулдашкан эки партияга эртеси калган партиялар кошулду. Алардын бир бөлүгү Чоң Газат, Реформа, Социал-демократтар, Мекен ынтымагы, Алатоо, Борбордук аянтта чогулушуп, ал эми экинчи бөлүк Ата Мекен, Республика, Бирбол жана Замандаш партияларынын өкүлдөрү тарапташтарын Абдулла Смалдыбаев атындагы Кыргыз улуттук академиялык опера балет театрына жыйнашты. Оппозиция сюда! Оппозиция! Жүрөзөр, баскыла кеттик! Алгач Алатоо Борбордук аянтка чогулган элдин саны 2000ге чукулдады. Алар шайлоодо административдик ресурс колдонулганын, добуш берүүнүн жыйынтыктарына макул эместигин, аны легитимсиз деп таануу талаптарын айтышты. Административдик ресурс аябай колдонду. Машина, автобустар менен ошол каскад токтогучка КСТ кызматкерлердин бардыгын ташып келишти. Андан сырткары Мекендин Кыргызстан партиясынын өкүлдөрү, агитаторлору ар бир шайлоо участкасынын алдына 10-дон 20-дан топтолуп алып, акча таратканы ачык гана айкын болду. Мен өкүнүчтүм, бийлик тарабынан бир дагы реакция болгон жок. Ошолорду алдын ала процедуралар жүргөн эмес. Түштөн кийин улуттук академиялык опера жана балет театрына чогулган партия өкүлдөрү да шайлоо таза эмес өткөнүн айтып, болжолдуу жыйынтык болсо да макул эместигин билдирип жатышты. Бирбол партиясынын өкүлү Нурсултан Кубанов добуштарды кайра санап чыгууну талап кылып жатканын билдирди. Бул мыйзамсыз иш-аракеттерге абалды курчутпоо жана элдин үнүн угуу үчүн президент гана чекит коюу алат деген оюн билдирген партиянын өкүлү кайрадан шайлоо өткөрүү керектигин айтты. Шайлоо таза өткөн жок. 500 000 форма 2 менен өзгөр көргөндөй тияктан бияка элдер көчтү тилекке каршы. Элдер бар эмес, эми определенный бир количество элдер сатылып кетти тилекке каршы. Бирок ошого карабастан ушул шайлоону легитимдүү деген бул абдан чоң күмөн. Бул мына эл мындай митингге эч качан чыккан эмес. Мына площадьта 5 партия биригип атат, бул жакта 5 партия биригип атат, оппозиционный блок түзүлүп атат. Эки жерде тарапташтарын чогултуп, нааразычылыктарын айтып жаткан өкүлдөр түштөн кийин Алатоо Борбордук аянтында чогулуп, оппозициялык блок түзүүгө макулдашышты. Көөтпөй калган партиялар алардын катарына кошулуп, жалпы 12 саясий партиянын жетекчилери шайлоону легитимсиз деп таануу үчүн кол коюшту. Кечки саат 7:00'de 12 партиянын лидерлери добуш берүүнүн жыйынтыктарын тааныбайбыз деген билдирүүгө кол коюшту. 20:00 Жогорку кеңештин имаратына кирүүгө биринчи аракет. Аянтта башталган ызычуу. Адамдарга көздөн жаш чыгаруучу газ чачып, резина октор менен атып жатышты. Митингке чыккан эл менен күч түзүмдөрүнүн ортосунда кызматкерлеринин кагылышы башталды. Биринчи жабыркагандар ооруканага жаткырыла башташты. Алардын арасында аянттагы адамдар, ошондой эле ички иштер министрлигинин кызматкерлери жана тез жардам кызматкерлери бар. Аянттагы элди аянттан сүрүп чыгаруу аракеттер. Бир учурда эл тарап калгандай болду. А бирок көөтпөй таштанды урналары, дөңгөлөктөр жана унаалар өрттөлө баштады. Түнкү саат 11:00'den өтүп президент Сооронбай Жээнбеков бардык тараптар менен жолугушууга даяр экендигин билдирип, 6 октябрга сүйлөшүү макулдашылат. Бирок эл жогорку кеңештин имаратын басып алуу аракетин токтоткон жок. Алардын бардыгы укук коргоо органдарынын катаал иш-аракеттери менен коштолгондуктан митингтин катышуучуларын чоң унаалардын жардамы менен таратууга аракеттер көрүлдү. Түнкү 3:00'de жогорку кеңештин имаратын митингдеги эл басып алды. Таңкы саат 4:00 чамасы нааразы болгондор УКМКнын имаратында. Ал жерден митингдин катышуучулары Алмазбек Атамбаевди бошотуп алышты.
Андан көөтпөй мурдагы премьер-министр Сапар Исаков, экс-депутат Сабыр Жапаров, Курсан Асанов, Равшан Жээнбеков жана Жантөрө Сатыбалдиев эл тарабынан бошотулуп алынды. Саат таңкы 6. Жогорку кеңештин имаратында өрт. Таңга жуук оппозициялык блоктогу партия өкүлдөрү тарабынан жаңы коопсуздук кеңеши түзүлдү. Коопсуздук кеңеши улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин имаратында чукул жыйынга чогулат. Күн тартибиндеги негизги маселе Кыргызстандагы коомдук саясий кырдаалды турукташтыруу. Эртең мененки саат 10 чейин Борбордун мэриясынын имараты басылып алынды. Ошол эле учурда жабыркагандардын саны 800 чамалады. Түштө Ысык Көл жана Талас облустарындагы өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлдөрү өз каалоолору менен ээлеген кызмат ордуларын бошотушту. Ал эми Улуттук банк бардык коммерциялык банктарга убактылуу иш токтотуп турууну сунуштады. Мен эл менен мен ушу элдин арасынан чыккан губернатор баланарымдын бүгүн эмне болгондон кийин мен отурганга морал укугум да жок. Бүгүн келди туугандарым, мына эч кандай эчтекеси жок, жакшы кайрылып тапшырып бердим. Белгисиз адамдар тарабынан жер үй алтын кенине дагы кол салууга аракеттер болду. Учурда ал жерде убактылуу иш токтоп турат. Ал эми бул убакытта баш калада эл тарабынан элдик кошуундар түзүлүп, массалык басып алуу, уурлукка жол бербөө аракеттери көрүлө баштады. Уақыт 14:44. Шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча Борбордук комиссиясы жогорку кеңешке шайлоодо добуш берүүнүн жыйынтыктарын жараксыз деп тапты. На букмекер нападает. На кафе. На кафе на ват нападает. На букмекер нападает. Дружинников сюда надо. Караңгы кирери менен мародерлук иштери башталды. Алар чайханалардын бирин талаптынып, ВЕФА соода борборуна таш ыргытышып, бирок элдик кошуундун жардамы менен соода борбору талкаланган жок. Учурда Бишкекте абал турукту. Айзагам Чубекова, Жантай Макенов, Пирамида.